Салам, достор, силер менен кайтадан Хакер ТВ. Бүгүнкү видеодо биз Эндермендин порталын кылабыз. Эндермендин. Бул чоң аждар, ошондуктан бизге биринчи эмне керек десеңиздер, портал края деген алдык. Ал око края дегендей керек. Ал бул силер оңой курасыңар. Бир, эки, үч. Бир, эки, үч. Бир, эки, үч. Бир, эки, үч. Жүрөк түшүрүп кирип кетти. Мынакей ажыдар каякта жүрөт? Oh my God, силерге көрүнбөй атат, мага да көрүнбөй атат, бирок ушул жака келет, мен билем. Эки жагыңарды карагыла, жардамдаша бергиле десем, каякта жүрбү ажыдар? Кечиресиңер, ал асманда учуп жүрөт, аны кууп ийген болчумун. Азыр аны кайта чакырам, келет, келет экен, келет болуш керек эле. Экөө иштеп атат. Ал бул жактан ажыдар чыгыш керек болчу, ал биздики келген жок. Ал менен урушайлы дегенбиз, анан бирок силерге бул жактан кирген болот. Эгер бул жакта жок болсо, ушундай кайта жасайсыңар, анан киресиңер. Мен ушул жака кирем. Майнкрафттын автору Хакер ТВ. Ал бүттү. Мынакей, ал экинчи дагы бир портал курабыз. Ал чочколордун порталы. Эми ал чочколор жүрөт, анан эмне деп атайсыңар, билбедим. Мынакей, кылабыз ал порталды. Ал порталды силер лайк басып, подписаться болгула жана колокольчикти басып, коммент жазгыла. Ага өрт менен өрт керек. Ал төрт блок кыласыңар. Ал экөөнү эки жака тургула, силер эсептеп эле тургула. Мынакей, бир, эки, бир, эки, үч, төрт, короче, алтыдай, алты кылып экенсиңер. Ал порталыбызга кеттик. Үчүнчү. Кирип кеттик. Эх, башкача жерге кете берейинчи. Бул жак мына жакпай атыр, кетти эми. Ал буну чекеден алып койсоңор деле болот, как будто. Ал бул порталдардын чекелерин кылбайсыңар, ушундай болгон азыр курган жериме кылбайсыңар, только ушинтип эле кылсаңар болот. Эми эмне болуп кетти, билбей атсам. Время день, погода. Время 97 тысяч. Менин Майнкрафтым тигип атыр. Смена погоды на ясную. Артынан эмне? А, бирок эмне эле болуп атат? Көк. А, мына, о, Майнкрафт иштебей атат. Достор, жардам бериңдер, ажыдарды чакырып алгыла. Ажыдарга барсаңар деле, ушул видеого лайк басып, подписаться болгула жана колокольчикти басып, коммент жазгыла. Мени куткаргыла, достор.